Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек Кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Биз аралаш унааларды тартканды улантып жатабыз. Бул жакта германский, японский, ошону менен эле бирге корейский унааларды тартабыз, туугандар. Ушул видеороликти аягына чейин көрүп, лайк басып коюңуздар. Биз баштадык, туугандар. Бүгүн 31 октябрь 2020 жыл, авторынок Риом. Mercedes Benz S класс, 221 пробег, 160 миң километр, жылы 2008, японец, баасы 12 999 доллар. Телефон номер 0505 77 77 69, без вложения. Черный кожаный салон. Канча эми, байке, болор баасы? Сүйлөшөбүз, жакшы болуп түшүп. Канча түшүп бересиз? Конкреттүү канча, конкреттүү кардар чыкса, канчага бересиз? Конкреттүү келсе, конкретный эле түшүп берем. Канча түшөсүз, айтып коюңуз да эми. 12 500. 12 500 доллар дейт, туугандар. Телефондон да. Honda CR-V, автомат коробка, жылы 2008, 2.4 объем, кожаный салон, баасы 10 777 доллар, 0220 13 33 37. Достойный деле чыккан эмес да. 30-й там. Subaru Forester, жылы 2009, 2.5 объем, баасы 8400 доллар, кожаный салон, 0700 78 78 22, автомат коробка. Lexus RX 330, пробег 253 миң километр, жылы 2004, 3.3 объем, 10 500 доллар, автомат коробка, 0708 90 22 33. Ассаламу алейкум. Канча, байке, болор баасы? 10. 10 миң доллар, э? Болор баасы, туугандар, 10 миң доллар. Hyundai Sonata. 2 объем, пробег 174 миң километр, 0703 37 77 73. 7,5 миң доллар, газ. Черный кожаный салон. Kia K5. Жылы 2014, пробег 151 миң километр, автомат коробка, 2 объем, газ, расход 8.9, баасы 8600 доллар, 0778 53 98 75. Ушул эле номер Мегаком менен 0558. Ассаламу алейкум. Канча, байке, болор баасы? 8300. Болор баасы, туугандар, 8300 доллар. Honda Fit 2010 жылы, баасы 7200 доллар, автомат коробка, 0554 25 43 39. Toyota Camry 50 кузовдагы, свежий перегон, баасы 11 300 доллар, жылы 2014, телефон номер 0555 55 55 22 22 99. 99. Да. Honda CR-V. Пробег 240 миң километр, жылы 2008, объем 2.4, баасы 11,5 миң доллар, 0555 92 89 09. Автомат коробка. Ассалому алейкум, урматтуу биздин мекендештер, жалпы Россияда эмгектеп жүргөн биздин кыргыз ага инилер, эже карындаштар! Сиздер үчүн биз үчүнчү розыгрышты баштадык. Биздин розыгрышта 20 автоунаа болуп өтпөгөндөй, ушундай өзүңөр көрүп тургандай Матиз үлгүсүндөгү машинелер, 105 миң рубльдан конверт и 20 телефон, общий 140 белек ойнотулат. Билеттин саны 3000 штук болот, болгону 1000 рубль. Эрежелер өтө оңой: бул жакта турган карта номер менен карта номерге акча которуп, 1000 рубль, чекти жанында турган WhatsApp номерге жөнөтүп, атыңарды, фамилияңарды жазып койсоңор, башка эч нерсе жазбагыла. Силер канчалык жазбай 2 күн күтүп турсаңар, билетиңер тез аранын ичинде барат и оюнду тез аранын ичинде баштайбыз. Рахмат. Улантабыз, туугандар. Toyota Prius, жылы 2016, 4.6 объем, баасы 15 700 доллар, 0705 76 77 67. Срочно сатылат, туугандар. Toyota Camry, 50 кузовдагы, баасы 13 миң доллар, 2.5 объем, расход 7.9, пробег 120 миң километр, 0705 76 77 67, 0700 32 19 23. Задний камерасы бар. Honda CR-V, пробег 108 миң километр, коробка автомат, 2.5 объем, баасы 10 800 доллар, 0702 11 88 88. Subaru Forester, пробег 145 миң километр, 2.5 объем, баасы 9800 доллар, 0702 11 88 88. Свежий келиптир, туугандар. Жаңы келген унаа. Lexus RX 350, 2010 жылы чыгарылган, автомат коробка, 3.5 объем. Келишим баада, туугандар, 0702 57 39 57. Черный кожаный салон. Toyota RAV4, жылы 2017, 2.5 объем, 9500 доллар. Кечиресиздер, туугандар, баасы 24 500 доллар, пробег 95 миң километр. Телефон номер 0552 82 09 59. BMW X5, X5, баасы 8900 доллар, 0554 81 89 89. Кожаный салон, жылы 2003, коробка автомат. Toyota 4Runner, жылы 2005, расход 15 литр, 4 ВД, баасы 13 700 доллар, 0701 70 69 46. Автомат коробка. Баасы түшөт да бирок. Баасын, туугандар, түшүп беребиз дейт, андыктан айтылган номерге байланышка чыгыңыздар. Toyota Camry, 2015 жылы чыгарылган. Пробег. 432 000 километр, 2,5 объем, баасы 13 700 доллар. 0551 55 66 63. Honda Elysion, жылы 2010, баасы 9000 доллар. 0509 99 11 66. Автомат коробка. Жылы 2016, RAV4, пробег 60 700 километр, 2,5 объем. Баасы канча, байке? Баасы 21 миң доллар. 4 ВД. 0777 70 07 45. Канчага бересиң, байке? Канчага түшүп бересиң, мындай конкреттүү кардар чыкса? 20 миң доллар, э? 20 миң долларга берем дейт, туугандар. Көрүп турганыңардай, кожаный салон.